Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез кабар каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Көңүл буруңуздар. Бүгүн Оштогу Ак Тилектен 19-көчөсүнөн сатыла турган дагы бир таптегиз жер тилкесин сиздерге чагылдырып көрсөтөбүз. Сиздер Оштогу Кулатов кичи районунан, тактап айтканда, Барсбек айлампасынан Ак Тилекти көздөй жүргөнүңүздөрдө жолдогу жол чырагынан өтүп, сол капталдагы Эко май куюучу жайынан дагы бери бир аз эле өткөн болсоңуздар, оң капталга бурулат экенсиздер. Тактап айтканда, Толкунбек Шоноев көчөсүнө, мына бул мечиттен бурулуп, шаардык оорукана тарапка жүрөт экенсиздер. Жолдон чыкпайсыздар, аптека, дүкөндөрдөн дагы өтөсүздөр, 19-көчөгө мына ушул жолдун боюна эле барат экенсиздер. Кана, жүрүңүздөр. Күн батыш тарапка Толкунбек Шоноев көчөсүн бойлоп жүрдүңүздөрбү, жолдогу шаардык оорукананын арткы тарабынан, аптекалардан, дүкөндөрдөн дагы өтүп, бир канча жүз эле метр жүрөт экенсиздер. Жанакы мечиттин жанында айткандай эле 19-көчөгө келесиздер дагы, сол тарапка бурулсаңыздар, сол капталдагы мына эки кабат үйдүн арткы тарабында 6 сотук жер мына ушул жерде сатка коюлуп жатыптыр. Кааласаңыздар, мына бул Ак Тилек круговойунан Жапалак тарапка жүргөнүңүздөрдө жол чырагынан өткөндөн кийинки поворот менен дагы мына ушул жол менен да түшүп келсеңиздер болот экен. Кааласаңыздар, шаардык оорукана, мечит тараптан жаңы асфальт жол менен бери көздөй кирип келе берет экенсиздер. Мынакей, 19-көчө, ичкерки тарапка бурулат экенсиздер дагы, мына ушул эки кабат үйдүн арткы тарабында жайгашкан 6 сотук жер тилкесине келет экенсиздер. Тетиги воротадан кирет экенсиздер. Ээси бизге бүт маалыматты берди: мына ушул жерде жерим бар, сатка койдум деди. Эми кулакты төшөп туруңуздар, туугандар. Араңыздарда мына мындай шаардын жакшы бир кварталынан, райондорунан жер издегендер болсо, кулакты төшөңүздөр. Албетте, экранга номерди камтыйбыз, ошол тараптан сүйлөшөсүздөр. Жер 6 сотук жана сиздерге айткандай, узун туурасы 15ке 40 деди. Границасын мына ушул жерден сиздерге көрсөтүп коеюн. Мына үйдүн крышасын көрүп турасыздарбы? Мына ушул крышанын бүткөн жеринен граница башталат экен. Арткы тарабы болсо тетиги ак дубалдын бүткөн жери, бекем кирпичтин башталган жерине чейин барат экенсиздер. Андан аркы тарапка, аркы өйүбүзгө болсо 40 метр жүрөт экенсиздер. Атайын газ түтүктөрүн дагы сиздер ворота койгон болсоңуздар, унааңыздарды киргизип чыгарганга жогорку тарапка көтөрүп, андан ары ылдыйга түшүрүп коюптур. Бул жери эми сиздерге даяр экен, кудай кааласа. Жүрүңүздөр, кана, мына ушул воротадан ичкери киресиздер. Ичкерки тарапка киргенде бош жер тилкесине көзүңүздөр түшөт. Мына бул жерди көрүп атасыздарбы? Тептегиз, түп түз жер мына ушул жерде сатка коюлду, Ак Тилекте 19-көчөсүндө. Бул тарабы жанакы сиздерге айткандай эле границасы мына бул тетиги тосмодон, мына ушул жерден келет экен дагы, ушул жерден башталып, аркы тарапка өлчөйт экенсиздер. 15 метр бул заборго чейин барасыздар. Аркы тарапка болсо мына ушул жогорку тараптагы заборго чейин 40 метр өлчөйт экенсиздер. Мына ушул жерде 6 сотук жер сатылат экен. Бербегенин дагы бизге айтты. Албетте, накта кардар болсоңуздар, сүйлөшсөңүздөр, сиздерге дагы айтар. Центральный канализация, центральный суу, центральный газ, бүт баары бар экен. Маршрут такси мына ушул жерден каттайт экен. Шаардык оорукананын жанында көрдүңүздөр мечит. Бул тарабы кааласаңыздар Ноокат, Баткен тарапка, кааласаңыздар Оштун ичкерки тараптарына дагы каалаган убакта кете аласыздар. Мына ушул жерден үй салам, курулуш кылам деген болсоңуздар, мен сиздерге объектти алыстатып көрсөтүп коеюн. Мынакей граница, андан аркы тарабы 15 метр, ворота кое турган жериңиздер. Андан ичкерки тарапка кирсеңиздер, мына ушул тептегиз жер сатка коюлуптур. Центральный канализация мына ушул жерден тетиги ичкерки забордун ичкерки тарабынан өтүптүр. Аны улап алсаңыздар, даяр экен, кудай кааласа. Мунун ичкерки тарабына кирсеңиздер, бир канча бактар да бар экен, эми каралбай туруп, мына ушул бойдон калыптыр. Бул жагы болсо мына ушул тосмодон аласыздар дагы, 15 метр бери өлчөйсүздөр. Бул жагы тетиги ак дубал, тосмого чейин барат экенсиздер. Мына ушул жерге үйдү салып, бул тарабына кааласаңыздар газон, кошумча курулуш кылсаңыздар болот экен. Туугандар, жер сатылат экен, 6 сотук, 15ке 40 узун туурасычы, 19-көчөсүндө, Ак Тилекте. Документтер бүт баары жайында деди, андан кам санабайт экенсиздер. Шартка байланыштуу сатып атам, өзүм үй салайын деп алдым эле деп бизге ээси маалыматты берди. Эми көрөсүздөр, чаласыздар. Жакшы жерде жайгашыптыр. Көчөдөн биринчи көчөдө эмес, андан бурулганда экинчи жер тилкесинде жайгашыптыр. Жана айткандай эле бүт баары так, центральный коммунальный кызматтарды айттык. Мектепке, бала бакчага деген болсоңуздар, Ак Тилектеги жаңы мектепке, кааласаңыздар бала бакчага, кааласаңыздар базарга, иловой тарапка кете бересиздер, аны жакшы билесиздер. Баасы канча болот десек, баасы 57 000 доллар, бир аз кеми бар деди, кемин сүйлөшсөңүздөр болот экен. Анан варианты жок экен, обмени жок экен, нак сүйлөшөт экенсиздер. Накка сүйлөшкөн болсоңуздар, жана айткандай эле бир аз коюп берет экен, туугандар, көп эмес. Чалып көрүңүздөр. Ак Тилекке, 19-көчөгө, мына тегип жерге келет экенсиздер. Соодаңыздарды берсин. Мына анарлар, өрүктөр, көчөттөр, сиздерди жер ушул жерде күтөт экен. Канализация, суу, газ мына үйүңүздөрдүн алдында турат. Аман болуңуздар, соодаңыздарды берсин.